Ассалому алейкум, ардактуу достор! Жалпыңыздарга кечки Бишкектен салам айтабыз. Бишкекте жай мезгили, демек, көлдүн сезону, бассейндин сезону башталды. Бүгүн биз айланганы чыктык. Айланганча эркек балдардын 90%ы кыздарга качок балдар жагат деген ойдо. Чын эле ошондойбу же мындай эмеспи? Кыздардын өзүнөн сурайбыз. Кеттик анда. Бул жактар кыздардан сурап коелук. Кандайсыңар, кыздар, жакшысыңарбы? Жакшы. Жакшы эс алып жүрөсүңөрбү? Жакшы эс алып жүрөбүз. Биз кыздардан сурамжылоо кылып жүрөбүз. Мына жай келди, жакында сезон башталат, Ысык көл бассейн. Суроо кыска нуска: качок балдар жагабы? Жагат. Качок балдар жагабы? Да. Анда азыр Спортом занимается. Нормально это. Анда азыр биз сизге сүрөттөрдү көрсөтөбүз. Ошол сүрөттөргө балл коесуз. Хорошо. Эң жогорку балл 10, эң төмөнкү балл 1. Анда кеттик, биринчи сүрөткө канча балл бересиз? Бир 7 балл. 7 балл, э? 5 балл. Экинчиге 5 балл. Буга 7 балл. Буга 7 балл. Бугачы? Буга, нет, 4 балл. Буга 4 балл. Слишком качок экен. Демек, слишком качок балдар көп жага бербейт. Көп жага бербейт, да. Нормальный вот показали же. Вот более-менее, да. Анда жигитиңиз барбы? Бар. Демек, жигитиңиздин фигурасы ушундай болушун каалайсыз? И так ушундай. И так ушундайбы? Да. Точно? Да. Анда мен кандай экенмин? Бир аз дагы өзүңүз занимайтесь. Бир аз солоюн, да? Да. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу сулуу кыздар! Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Кели, жакыныраак отуруп, кыздар. Бул ушак айта турган тема да. Жакыныраак отур, жакыныраак эң. Отур, отур, отур. Атыңыз? Диана. Суроо кыска нуска. Кыздарга качок балдар жагабы, жакпайбы? Сизге кандай? Качок балдар, өтө качок балдар жакпайт. Анда азыр биз сизге бир канча сүрөттөрдү көрсөтөбүз. Ошол сүрөттөргө балл коесуз. Эң жогорку балл 10, эң төмөнкү балл 2. Даярсызбы? Даярмын. Анда биринчи сүрөткө балл коюңуз. Бул сүрөткө канча балл коесуз? 3. 3. Бугачы? 4. 4. 6. 6. 2. Буга 2. Да. Демек, качок балдар жага бербейт. Жигитиңиз барбы? Бар. Анда жигитиңиздин кандай фигурада болушун каалайсыз? Нормально. Ушул биринчиси же экинчиси? Ну, экинчиси. Экинчиси. Бул дагы эмес. Экинчиси. Да. Жигитиңиздин аты ким? Нуртилек. Нуртилек. Көрүп жатсаң, качка береби? Аты жөнүңүз ким? Алина. Алина. Алина, келиңиз. Азыр бул биринчи сүрөткө канча балл коесуз? 8. 8. Бугачы? Буга билбейм, 7 го. 7, э? Буга 5. Буга 5. Кес, акыркы сүрөт калды. Акыркы сүрөт калды. Это слишком. Буга канча? Мындайлар мага анча жакпайт. Эми балл коюп коюңуз. Эми 3. 3. Демек, сиз ошондо жигитиңиздин кандай дене түзүлүшүндө болуусун каалайсыз? 2, 1, 3. Качок жакпайт экен ал, билдим. Жок, бул жакта жок экен. Бул жакта жок экен. Төртөөнүн арасында жок. Жок. Атыңыз? Кулпунат. Ким? Кулпунат. Кулпунат. Кулпунат, келиңиз. Бул сүрөткө канча баа бересиз? Эң жогорку балл 10. 10. Буга 10 коесуз, э? Да. Бугачы? Тоже 10. Буга да 10бу? 8. Буга 8. А буга канча коесуз? 4. Буга 4 бе? Демек, сизге качок балдар көп жага бербейт? Да, жакпайт. Төртөөнүн кайсысына мындай Да, унайсыз? Бияка кылсаңыз. Еще. Дагы бияка. Нет. Вот это. Экинчи. Демек, жигитиңиздин ушундай формада болушун каалайсыз? Ооба. Ар кимдин табиты ар кандай да. Ар кимдин табиты ар кандай. Аха. Бул сүрөткө канча балл коесуз? Тилекке каршы, билбейм, кое албайм. Эми эң жогорку балл 10 да, сиз балким? 4. 4 буга, э? Не знаю, 5. Буга 5. Так же. Буга да 5. Демек, акыркы сүрөт бул. Муну көргөн жокмун анан. Канча балл? Билбейм. Эми айтып коюңуз, эң төмөнкү баа. Жок. Буга бере албайсыз, себеби жакпайт. Карагым да келген жок. Караңызда келген жок. Демек, ушул сүрөттөрдүн арасынан жигитиңиздин дене түзүлүшү кандай болушун каалайсыз? Эми кандай болушун каалабайм. Не знаю, тело сун деле каалабайм, самое главное, ден соолугу болсо болду. Демек, биринчи сүрөткө канча балл коесуз? 4. 4. Бугачы, экинчи сүрөткө? 6. 6. О! 10. Буга 10. Да. О, үчүнчү сүрөткө экен. Бугачы? А, это 2. Буга 2. Ооба, 2. Демек, качок балдар көп жакпайт? Жок. Жигитиңиз барбы? Жок. Демек, жигитиңиздин кандай фигурада болушун каалайсыз? Я сказала, вот. Ушул, э? 10 деген. Атыңыз дагы бир жолу? Нурсулу. Нурсулу, сизге рахмат. Негизи эле айымдарга, кыздарга качок балдар жагабы, жакпайбы деген. Сизге кандай? Вот такие парни мне нравятся. Демек, биринчи сүрөткө сиз канча балл коесуз? 9. 9. 9. Бугачы? 10. Буга 10. 10. Буга да 10. 2. 2. Демек, өтө качок балдар жакпайт. Жок. Жигитиңиздин аты ким? Максат. Максат, ушундай Максат? Ушундай. Ушундай, э? Анда Максат чакырып чечиндирип көрөлү. Всё, сизге чоң рахмат. Ассалам алейкум, жигиттер. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Кел, учурашып болду. Жасап жүрөсүңөрбү? Ооба. Баары эле кыргызча билесиз да? Ооба. Жок. Билбейсиңер. Кыргызча билиш керек да. Иностранец мин да. Кет, жигиттер, мындай кылалы. Бүгүн биз кыздардан сурамжылоо жүргүздүк. Чыныгы эркек балдардын дене мүчөсү кандай болуш керек депчи. Азыр мен силерге сүрөт көргөзөм. Ошол сүрөттүн бирөөсүн тандасаңар. Так. Мындай болбойбу, э? Жок. Жок. Бул да болбойт. Это он? Сними футболку, покажи. Жок. Мында болду. Вот. Сейчас, подожди, подожди. Болду ушулар. Ушулар элеби? Кыргыздардыкы жокко? Эми айырмасы жок эми. А биз кыргыздардыкын айтпайбызбы? Эми кыргыздар деле ушундай болот дейм, арасында бар. Жок, кыргыздардыкы мындай эмес го дейм. Мындай эмеспи? Кандай болот? Кыргыздардыкы кичине мындай рельефи башкача болот да. Мындай. Снимай. Мына мондой болуш керек. Ана? Төшү жок, бул өзү талатсык да, өкпөсү жок. Анан мындай төштөр жок, мындай плечо, как плечо, как будет на кыргызском? Плечо? Плечо лору жок, мындай эме болуш да, кыргыздарчы. Сага окшош дагы, э? Да. Демек, силер деле болуш керек. Конечно. Ардактуу достор, биздин сурамжылоо аягына келип жетти. Жыйынтык чыгара турган болсок, көрсө, кыздарга өтө качок мырзалар, жигиттер жакпайт экен. Ошондуктан өтө качок мырзалар, жигиттер, залга барбай бир аз кое тургула. Ал эми арык, тыржыган жигиттер болсо, бир аз качка берип койгула. Себеп дегенде, кыздарга орточо стандарттык формадагы жигиттер жагат экен. Андыктан биздин каналга жазылып, катталып, лайк басып койгула. Силер менен бүгүн Зияш Турдубеков болду, жаңы оператор Жанат Акан. Кайрадан жолукканча, ассалам алейкум.